Бисмиллахи рахмани рахим. Суроо: хижаб деген сөз Куранда келгенби деген суроо келиптир. Хижаб деген сөз негизи ошол аял затынын денесин ороп турган кийимди баарына хижаб деп айтылынат. Куранда хижаб деген сөз эмес, хижабтын өкүмдөрү келген. Ал Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Алла Таала атайын өкүм түшүргөн Ахзаб сүрөсүндө: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. Мына ушул жерде Аллах Субханала Таала пайгамбарыбызга кайрылып атат: эй пайгамбар, биздин сүйүктүү пайгамбарыбыз, сен өзүңдүн аялдарыңа, кыздарыңа, жалпы мусулмандардын аялдарына айткыла, алар өздөрүнүн денесин орой турган кийимдерин ороп жүрсүн деген аятты Алла Таалам түшүргөн. Ушул аяттан уламалар хижаб аял затына фарз деген. Хижаб дегенде ошол жалпы денени оролгон нерсени айтылат. Ошон үчүн бүгүнкү күндөгү кийимдер, жоолуктар, башына кийген элечектер, узун кийимдердин бүт баардыгы хижабка кирет. Хижаб деген ушул жалпы денени тосуп турган кийим. Ал боюнча Курани Керимде Аллах Субханала Таала айткан. Ошондой эле Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадистеринде дагы аялдарга намаз окуганда, башка учурларда хижаб кийип жүргөнгө буйруган. Ошон үчүн хижаб деген маселе ошол кийимдерди кийип, өзүнүн денесини, авраттарын тосуп жүргөндө айтылынат. Бүгүнкү замандагы хижабтардын баардыгы ошол Куранда, хадисте, диндеги бар нерсе болуп эсептелет.